Урматтуу досум, Германияда окугуң келеби? Бирок кантип окуу жолдорун билбей атасыңбы? Анда бул видео сиз үчүн. Бүгүнкү биздин маегибиз Германияда 2,5 жылдан бери жүргөн Бекжан аттуу студентибизден маек курдук. Ушул маекти аягына чейин көрүңүз, сизге пайдалуу болот деген үмүттөбүз. Анда эмесе биз баштай берсек. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Алейкум салам, Мурат. Рахмат, жакшы. Эми өзүңүз тууралуу айта кетиңизчи. Кайсыл жердин кулуну болосуз? Германияга келгениңизге канча болуп калды? Менин атым Бекжан. Кыргызстандын кулунумун. Бишкектеги Густа университетинин компьютердик колледжин бүтүргөм. Германияга болсо 2017-жылы Мюнхен шаарына келген. Анда дароо эле ушул көрөрмандар күткөн суроолорго өтө берсек, эмне үчүн Германияны тандадыңыз жана кантип келип калдыңыз Германияга? Кандай программа менен келдиңиз? Жакшы суроо экен. Эмне үчүн Германияны тандадым? Анткени өзүңөр жакшы билгендей, Германия Европадагы эң өнүккөн өлкөлөрдүн бири. Анан Германияда билим берүү тармагы күчтүү. Негизи мурунтан эле бул жакта окууну кыялданчумун. Ошон үчүн бул жакты тандадым. Бул жака болсо Эфисиот программасы аркылуу келгем. Эфисиот деп сөз баштап калдыңыз. Эфисиот деген эмне деген программа? Ошону жөнөкөйлөштүрүп түшүндүрүп бериңизчи. Жана кимдер катыша алат бул Эфисиотко? Эфисиот деген бул кыргызча айтканда ыктыярчылыктуу десек болот. Бул программа менен келгенде атайын спец мектептерде, карлар үйлөрүндө, бала бакчаларда же болбосо ооруканаларда иштесе болот. Бул программаны 1 жыл же болбосо 1,5 жыл кылса болот. 18 жаштан 27 жашка чейинкилер кыла алышат. Бул программа учурунда семинарлар уюштурулуп турат. Мисалы үчүн 5 жолу ал семинар учурунда башка жаңы шаарларга алып барышат. Атайын ошол иштеген тармак боюнча сабактар өтүлөт. Оюндар жана ошондой эле саякаттар уюштурулат. Бул программа ошол жумуш берүүчүлөр тарабынан жатакана жана айлык акысы камсыздалат. Сонун. Кийинки суроолорго өтө берсек, анда биздин маалыматыбыз боюнча сиз азыркы учурда Аусбилдинг кылат экенсиз. Тагыраагы Хотел Фахман багыты боюнча. Негизи Аусбилдинг деген эмне жана Хотел Фахман деген эмне? Ушуну жөнөкөйлөштүрүп түшүндүрүп бериңизчи көрүүчүлөр үчүн. Ооба, азыркы учурда Аусбилдинг кылып жатам. Бул Аусбилдинг боюнча кыскача түшүндүрө кетсем, Аусбилдинг деген бул бир атайын кесип боюнча 2 же 3 жылдык окуу. Мисалы үчүн бир жумада 2 күн теория боюнча атайын окуу жайга барып окуш керек болот. Практика боюнча ошол тандап алган кесип боюнча иштеп бериш керек болот да. Мисалы үчүн бухгалтерияны алсак, 2 күн ошол атайын окуу жайга барып окуш керек болот. 3 күн практика жүзүндө ошо офисте иштеп бериш керек болот. Бул иштеп берилген практика үчүн стипендия катарында айлык төлөнүп берилет. Бул айлык жакшы эле жетет. Тамак ашка жашоого жетет. Бул төлөнүп берилген айлык акысы. Хотел Фахман адистик боюнча айта кетсем, Хотел Фахман деген бул кыргызча которгондо отель боюнча адис деп которуп койсок болот. Мисалы үчүн отель бир топ бөлүмдөрдөн турат. Мисалы үчүн ресторан, кухня,
бар, кабыл алуу бөлүмү, бухгалтерия, банкеттик бөлүм, горничный бөлүм. Ушул ар бир бөлүмдө 3 айдан же 4 айдан иштеп чыгыш керек болот. Ошол практика учурунда, теория учурунда ошо атайын окуу жайга барып окуш керек болот. Бул ауыз билдим 3 жылга созулат. Ошол бул ауыз билдиңди бүткөндөн кийин университетке тапшырса болот, же болбосо атайын улантуу курстары бар. Бул ауыз билдиңди бүткөндөн кийин ошол атайын улантуу курстарына барып билимиңди дагы жогорулатып, жетекчилик орундарда иштесе болот. Мисалы үчүн хотель менеджмент же болбосо туризм менеджмент жана башка кесиптер боюнча улантуу курстарын окуса болот. Так, анда кийинки суроолорго өтө берели. Германияда окууну каалаган Кыргызстандагы жараныбыз эң биринчи кезекте эмне кылышы керек? Мисалы, 11-дө бүткөн окуучу же университетте окуп жүргөн студентибиз. Германияда окуу жайларда окууну каалаган Кыргызстанда мекендештерибиз эң биринчи орунда немис тилин жакшы деңгээлде өздөштүрүшү керек болот. Андан кийин, мисалы үчүн азыркы учурда көптөгөн программалар бар. Мисалы ОПР, FSO, БФТ, студент алмашуу жана көптөгөн ушундай сыяктуу программалар бар. Ошол программалар аркылуу келсе болот да. Анан ал программаларды кылган соң, өткөн соң университеттерге же болбосо жана айтып өткөндөй ауыз билдиңдарга тапшырышса болот. Ушул суроого эле улай, бул жака келип жөнөкөй жараныбыз иштей алабы? Мисалы, Россияга барып иштегендей элечи, же бул жака келиш үчүн сөзсүз түрдө диплом болуш керекпи? Бул жака жанагындай программалар аркылуу келип, 1 жыл же болбосо ашып кетсе 1,5 жыл ошол программа аркылуу иштесе болот. Бирок андан ары иштегенге уруксат жок. Анткени бул жак Европа биримдиги болгондуктан биздин жарандарыбызга андай кылыш мүмкүн эмес. Бул жакта иштеш үчүн бул жактагы университетти бүтүрүш керек же болбосо жогоруда айтып өткөндөй ауыз билдиң кылып, анан иштегенге уруксат алса болот. Мисалы үчүн Кыргызстандан жогорку окуу жайын бүтүп, ошол эле учурда немис тилин жогорку деңгээлде билген болсо, анда ошол диплому менен аракет кылып көрсө болот. Эми сурооду ушул өлкө тууралуу берсек, немис калкынан эмнени үйрөндүңүз? Жана Германия менен Кыргызстандын окшош жактары бар бекен? Же айырмачылыктары эмнеде экен? Ошол жөнүндө айта кетиңизчи. Немистерден тактыкты жана айлана чөйрөгө туура мамиле жасашты үйрөндүк десем болот. Германия менен Кыргызстандын окшош жактары менимче жок. Окшош жактарын байкаган жокмун. Айырмачылыгы өтө чоң. Ооба, туура айтасыз. Албетте, немис калкынан ошол жаратылышты кандай коргоо жөнүндө көп нерсени үйрөнсөк болот, ооба, тактыкты үйрөнсөк болот, туура айтасыз. Эми кийинки суроолорго өтө берсек, алдыңызда кандай пландар бар жумушта жана башка нерселерде? Пландар абдан көп. Кудай буйрса, окуумду ийгиликтүү аяктап, андан кийин бул жакта бир аз иштеп, андан кийин мекенибизге барып, бизнесмен алек болуп, ошол туризм тармагын өнүктүрүп, мекенибизге салымымды кошсом деген пландарым бар. Сонун пландарыңыз бар экен. Ошол пландарыңызга жетүүңүзгө биз дагы тилектешпиз.
дагы суроолорго өтө берсек, кийинки суроолорго. Кыргыз Club München деген уюмду ачкан экенсиздер. Ушул уюм кандай түзүлүп калды, эмне максатта, азыркы учурда эмне иштерди кылып жатасыздар? Ошол туурасында айтып кетиңиз. Жана баса Мюнхен шаарынан болот экенсиз. Ошол Мюнхен шаарында бул турдө канча кыргыз бар? Жана ал кыргыздар менен эмне жумуштарды кыласыздар? Кыргыз Club München тууралуу айта кетсем, бул мындан 2 жыл мурун 2018-жылы түзүлгөн. Бул деген бул жактагы мекендештерибизди бириктирүү максатында жана бул жакка жаңы келген мекендештерибизге маалымат жактан жана башка көптөгөн жардамдарды берүү максатында. Ошол түзүлгөндөн бери ар кандай иш-чараларды уюштуруп келебиз. Бири-бирибизге жардам берип, Кыргызстандагы ар кандай долбоорлорго салымыбызды кошуп келебиз. Мен таксам билбейт экенмин, менде так маалымат жок. Бирок менимче Мюнхенде жана Мюнхен тегерегиндеги шаарларда 200дөн ашык кыргыздар жашайт болуш керек. Сонун ишти баштапсыздар. Жаңы келген ошол Германияга келген мекендештерибизге жардамыңыздарды аябай бере бериңиздер. Сиздердин уюмуңуздарды дагы күчөйүп, өнүгө берсин деп биз ийгилик каалайбыз. Эми ушул сурооду биздин буга чейинки интервьюларыбызды көрүп келгендер болсо, ушул суроону бардык интервьюда беребиз да. Ушул Кыргызстандагы мекендештердин көпчүлүгү ошол башка жакка чыкканда, ошол жакта жумушун кылып, ал жакта көнүшүп, ал жакта калып калышаттар да. Эми сизге суроо да. Сиз эмне кыласыз? Кыргызстанга кайра кайтасызбы? Жогоруда айтып өткөндөй, бул жактан окуумду ийгиликтүү аяктап, бул жакта бир аз иштеп, андан соң Кыргызстанга кайра кайтам. Азаматсыз сөзсүз түрдө кайтууңузду биз дагы каалайбыз. Бул эми акырында бир өтүнүч, мисалы биздин көрөрмандардан ушул видеону көргөндөн кийин мындай толук түрдө маалымат ала албай кала турган болсо, сиз кененирээк толук түрдө маалымат бергенге даярсызбы? Эгер макул болсоңуз, сизди Instagramдан же Facebook'tan кантип тапсалар болот? Жана дагы ушуну менен эркин микрофонда кылып кетсеңиз болот. Силерге чоң рахмат. Прогресс медиа каналы менимче абдан жакшы баарлашуу болду окшойт. Эгер түшүнбөй калган суроолор болсо, Facebook'tan же болбосо Instagram'dan мага кайрылсаңар болот. Бекжан Мукашев деп издесеңер табасыңар. Же болбосо бул жака ссылкасын калтырып коебуз. Ошол силерге көптөгөн ийгиликтерди каалайм. Бийик чокуларды багындырышыңарга тилектешмин. Сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Ушундай өзүңүздүн убактыңызды бөлүп бизге интервью бергениңиз үчүн жана дагы сиздин иштериңизге ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу достор, интервьюнун соңунда сиздерге кайрылуу жасап кетели. Эгер сизде кандайдыр бир ой пикир, сунуштарыңыздар болсо, сөзсүз түрдө комментарийга жазсаңыздар болот. Же болбосо биздин соц тармактардагы өздүк баракчаларыбызга да кайрылсаңыздар болот. Аны биз описанияга таштап коебуз. Жана дагы эгер сиздерде суроолоруңуздар болсо, аны да жаза кетиңиздер. Биз ошол суроолорго кийинки эфирлерде жооп алып бергенге аракет кылабыз. Жана дагы биз буга чейинки видеолор кандай видео тарткан экенибизди көрө элек болсоңуздар, аны да көргөнгө сунуш кыламын. Аны сиздер бул жактан чыккан шилтеме аркылуу көрө аласыздар. Жана дагы алдыңкы күндөрү биз Швеция жана Кытайдан дагы жашаган мекендештерибизден интервью алганга аракет кылып атабыз. Аны дагы жакын күндөрү биздин YouTube каналдан көрө аласыздар. Андыктан достор, сиздерден колдоо күтөбүз. Сөз түрдө каналга жазылыңыздар жана коңгурону басып койсоңуздар, ошол видеолорду киргенде биринчилерден болуп көрө аласыздар. Сөз түрдө достор, жана дагы бул видеону башкалар менен бөлүшүп коюңуздар, себеби бул видеону
канчалык адам көп көрсө, канчалык адам пайда алган болсо, ошолорго дагы себепчи болуп калыңыз дегендей. Ушундай достор бардыгы негизинен биздин интервью соңуна чыкты. Жакшы калыңыздар. Кийинки эфирден жолугушканга чейин.